Криптовалюта боюнча мындай балдар. Бүгүнкү күнү биздеги дүйнөлүк чоң аалымдар уруксат бербейт. Буну айтат, криптовалюта не деньги, не товар, да? А шарияттагы сделка болуш үчүн сөзсүз же акча болуш керек, же буюм болуш керек, да? А бул жөнүндө светтен бул жака өтүп кетип электронный, көзгө көрүнмөгөн ур. Ошон үчүн буну шупат эте турган жоса мындай эмес бул. Биздеги сделка болуш үчүн мен сизге сотканы берем, сиз шапкени бериң, а это сделка бул. Бул товар. Же болбосо бул акча берди. Же болбосо бул алтын бер, же буну бердим. Кандай болбосун? Макул? А бул жердеги мына криптовалюта азыркы биткоиндер, биткоин, балакет-салакеттердин баардыгы акыркы мезгилде ушундай бир дагы түр тутат. Ошон үчүн дайыма аалымдардын фатвасын угуп жүрүңүздөр. Биз ушуга дайыма, алхамдулилля, биз башы жок эмеспиз, башыбыз бар. Кыргызстан мусулман дин башкармасы бар. Мени ошол жерден атайын иншалла ушундай талаш маселелердин фатваларын жөнөтсө, аларда аалымдар кеңештеги бар. Карап туруп жаштакка бир жоопту айтабы? Болду. Андан кийин жооп издебең. Себеп алар болсо, сиз кандай дыйканчылыкта, мал чарбада, акчада, дордойдо капат эткенде, алар китепте капат этип койгон өздөрүн. Ошон үчүн алар эмне десе, ошо менен кеткенде Кудай калса жакшылык бар. Анча-мынча чыккан сөздөргө аларга алаксый бербейли. Жалпы деп коет жумбу.